Ардабил провинциясы Ирандын түндүк-батыштан орун алган провинциялардын бири болуп саналат. Бул провинциянын борбору Ардабил шаары. Өлкөдөгү агыркы географиялык бөлүүлөрдүн негизинде аталган провинцияга 10 шаарча кирет. Алар Ардабил, Асландуз, Билесавар, Парсабат, Халхал, Сарин, Каусар, Керми, Мешкиншар, Намин жана Нир. Бул провинция Иран жыл санагы менен 1372 жылы Батыш Азербайджан провинциясынан бөлүнүп, өзүнчө провинцияга айланган. Ардабил провинциясы Ирандын туристтик аймактарынын бири катары саналат. Провинциянын өзгөчөлүктөрүнүн бири жай жана жаз мезгилдери, аба ырайы салкын жана мөлүйм. Ардабил тургундары азер, түрк, тати жана талыш тилдеринде сүйлөшөт. Ардабил провинциясы түндүктөн Азербайджан Республикасы, чыгыштан Гилян провинциясы, түштүктөн Занжан провинциясы жана батыштан чыгыш Азербайджан провинциясы менен чектеш. Ардабил провинциясынын эң маанилүү туристтик жерлеринин бири Ардабил шаарынан 30 км аралыкта Сарин шаарчасында жайгашкан ысык булактар болуп саналат. Сарин шаарчасынан сырткары Ардабил провинциясынын Нир, Халхал жана Мешкин шаарчаларында 14 минералдык суу булактары бар. Сабалан тоосу Мешкин шаарчасынын түштүк чыгышында 25 км аралыкта жайгашкан. Бул тоо жашыл өсүмдүктөрдүн түрүнө бай. Анда 3000'den ашуун өсүмдүктөрдүн түрү катталган. Бул тоо өлкөнүн өчкөн жанар тоолорунун катарына кирет. Анын эң бийик чокусу Султан Сабалан деп аталып, деңиз деңгээлинен 4800 метр бийиктикте жайгашкан. Шейх Сафиаддин Ардабилинин күмбөзү өлкөнүн байыркы 10 тарыхый курулуштарынын катарына кирет жана ЮНЕСКОнун тизмесине кирген. Бул тарыхый курулуш Хижранын 765 жылы салынып, кылымдар бою Сафави падышаларынын урмат сыйына бөлөнүп келген. Шурабил көлү Ардабил шаарынын түштүгүндө жайгашкан жана анын аянты 120 гектар. Аракс дарыясынын жана Кызыл Өзөн дарыяларынын бир бөлүгү Ардабил провинциясы аркылуу агып өтөт. Облустун башка дарыялары Карасу, Дарерут, Хиячай жана Наминчай. Провинциянын көлдөрү Шурабил, Ноур, Шургүл, Нушар, Абуче, Камиабад жана Молдо Ахмат. Асалем жолунун айланасындагы токойлор Хиран жана Фундуклу токойлор комплекси деп аталып, Ардабил провинциясында жайгашкан. Ардабил провинциясынын кол өнөрчүлүктөрү: Анбаран килими, жажым, шал, карапачылык, жыгач мозаикасы, жыгач оймочулугу, жыгач кол өнөрчүлүгү, булгары буюмдары жана килем токуу, Ардабил килемчеси, токуучулук, куржуун жана килим. Ардабил провинциясына тиешелүү белгилүү тамакаш сувенирлер: каймак, сары май, кара халва, таттуу шириндер, жергиликтүү таттуулардын түрлөрү, күн карама, Сабалан тоосунун табиятынын ар түрдүү кооз гүлдөрүнөн алынган таза сабалан балы. Кара халва жаңы көгөрүп чыккан буудайды өндүрүп, табигый майдын аралашмасы менен жасалат.